Ибн Аббас айтат, радиаллаху анхума, бир адам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип айтты дейт: «О Аллахтын элчиси, түндө өзүмдү түшүмдө көрдүм, түндө түш көрдүм, түшүмдө кызыгыш көрдүм», деп айтты. Уктап жатып түшүмдө өзүмдү көрдүм. Бир дарактын аркасында намаз окуп аткан экен дейт. Дарак бар экен, дарактын аркасында намаз окуп жаткан экен. Фасажатту, сажда кылдым дейт. Шарт бергендер айтышат, бул ошо Саад сүрөсүн сажда кылса керек. Саад сүрөсүн окуп сажда кылса керек. Мен сажда кылганда дарак дагы сажда кылды дейт. Себеби Саад сүрөсүн окуп да, бул дагычы. Анан ошол жерде сажда кыл деген жерин окуп сажда кылганда, дарак дагы ошол мен сажда кылганын көрүп туруп, угуп туруп, ал дарак дагы сажда кылды дейт. Ошол сажда кылган дарактын айтып жаткандыгын угуп калдым дейт. Мен сажда кылдым, астындагы дарак дагы сажда кылды. Анан дарак өзүнчө күйгөнүп, шыбырланып, бир нерсени сүйлөп атканын угуп калдым дейт. Айтат дейт: «Аллахумма, о жараткан Кудайым, уктуб ли биха индака ажран. Ушул кылып аткан саждам менен сен өзүңдүн астыңда мага сооп жаз. Сен өзүңдүн астыңда мага сооп жаз. Мен сажда кылдым, ушул сажданы мага сооп жаз, Кудайым», дейт. Ушул кылган саждам менен мендеги күнөөлөрүмдү кечир, о Кудайым. Ушул сажда менен мендеги күнөөлөрүмдү кечир, о Кудайым. Жана ушул сеждемди сенин өзүңдө мен үчүн азык кылып кой дейт, сооп кылып кой дейт. Таң калыштуусу, дуанын башында ушул сеждем менен мага сооп жаз деп туруп, анан күнөөмү кечирип, кайра дагы сооп кылып кой деп эки жолу кайталап атат дейт. Мындай кайталайт. Эмнеге мындай десе, айтат, дуа кылганда кайталаныш керек дейт. Дуа кылганда бир сурап гана боло берет, боло берет дебестен дейт, дуада итнап деп коет, кайра кайра дуа кылган жакшы дейт. Кече Кыргызстан боюнча истиска намаз окулду, жума намазда. Ханафи мазхаб боюнча жок дегенде үч жолу окулсун дейт да. Эгер жооп келбесе, окусун, дагы окусун, дагы окусун. Ал эми малики мазхабта 25 жолга чейин айтылган жерлер бар. Кээде бир ай катташып, адырга чыгып келип, адырга чыгып келип, ошентип окулат эле. Чындыгында кече кайсы мечитте кандай окулду билбейм, биз мечитибизде тиякта минбарда эле дуа кылдык, дуанын арасында. Себеби ошол дагы бар. Негизинен ханафи мазхабта атайын бир намазы жок, истисқада дуа эле кылынат. Бирок намаз окуса, сүннөткө сүннөт эмес, сүннөткө сооп бербейт, бирок уруксат берилет деп айтат. Себеп дегенде пайгамбарыбыз кээде гана окубаса, пайгамбар көп учурда жумада минбарда турган жеринде эле дуа кылган жерлери сахи риваяттарда келет. Ошон үчүн чапан тесилгери кийсе дагы болот, кийбесе дагы болот, эки рекат намаз окуп, хутба айтса дагы, айтпаса дагы болот, намаз жок дуа кылсаң дагы болот, кааласаң кыбланы карап дуа кылсаң болот, кааласаң жерди карап дуа кылсаң болот, кааласаң намазга чейин дуа кылсаң, фарз намаздан кийин дуа кылсаң болот. Ушунун баардыгы эмне? Ошол ахли сунна мазхабтарынын ичинде бар. Ошентип дарак ошентип айтып атат дейт. Анан о жараткан Кудайым, менин саждамды өзүң кабыл кыл, Дауд алейхиссаламдан ошонун сеждесин кабыл кылгандай эле менин дагы сеждемди кабыл кыл деп түш көрүптүр. Түшү кызык иш болду. قال ابن عباس айтты: فقرأ النبي سجدة صلى الله عليه وسلم ثم سجد. Пайгамбарыбыз дагы ошол сажда аятын окуп туруп, пайгамбарыбыз дагы сажда кылды. Тиги киши айтып бергенден кийин пайгамбарыбыз дагы сажда кылды. فسمعته وهو يقول مثل ما أخبره الرجل عن قول الشجرة. Пайгамбарыбыз саждасында дуа кылып атканда, жанагы киши айтып бергендей, дарактын дуасынын өзүн кылды дейт. Раваху Тирмизи, имам Тирмизи риваят кылды, Ибн Мажа риваят кылды. Илля аннаху лам язкур ва тақаббалха минни кама тақаббалта мин абдика Дауда. Бирок менден Дауд алейхиссалам пендеңден кабыл кылганда кабыл кыл деген жерин айткан жок Ибн Мажа дейт. Имам Тирмизи хадис гариб деп айтты дейт. Бул хадис эмне? Бул түш. Эмне? Биздин түшүбүз, бир адамдардын түштөрүнө карап шариятыбыз болобу? Кандай пайгамбарыбыз бул адамдын түшүнө угуп туруп, анан бияктан иш кылып атат. Азанда да ушундай болгон, билесиңерби? Азанда ушундай болгон. Бирөө түш көрүп айтып берсе, ошондой азан айт деп айткан. Биринчи маселе, бул кайсы киши эле десе, Абу Саид аль Худри деген сахаби эле деп айтышат. Чоң адам. Экинчиси, урматтуу бир туугандар, эң ачык маселе, биздин шариятыбыз түш менен негизделбейт. Эгер ушул адам түш көрүп туруп, бирок пайгамбарыбыз сажда кылып, ушу дубаны окубаса, биз дубаны кылбайт элек. Биз ушул дубаны үйрөнүп саждада кылабыз, бирок кайсыл ошол пайгамбарыбыз саждада дуба кылган үчүн. Биз азанды дал ушундай азан кылып айтабыз, пайгамбар ушинтип айт деп буйрук берген үчүн. А эмне үчүн пайгамбар тигилердин түштөрүндө келген? Бул дал келүү гана. Бул дал келүү гана. Ошол боло турган окуянын, пайгамбарга келе турган вахий башка сахабалардын түштөрүнө келип, ошолорго кабар берилген нерсе. Бул жакшы нерсе. Жакшылык боло келсе, түшүңө да кирет го. Эртең менен турсаң, түшүңдөгү нерсе болот. Жакшы күлүнө турган болсоң, түшүңө кызыл гүлдөр кирген болот. Же ошо ушундай бир неке болот. Эмне үчүн? Демек, жакшылык боло турган нерсе сага Кудайдан илхам келип атат. Ошол сахабаларга дагы келген илхам. Мен айтар элем, бирок муну окуган жокмун, балким бир жеринде бардыр. Ал түш көрүлбөсө деле пайгамбар ушуну айтат эле. Айта турган убакыт ошол түш келди. Түштөрүн айтып келишти ошого деген маселе. Ошол айтыла турган мөөнөткө, ошол мөөнөткө адамдарга сүйүнчү келип, ушундай бир исламдын ушундай бир жакшы нерсе бар экенин, ислам өмөтүнө келе турган бир береке бар экендигин биле турган болуп, сахабалардын түштөрүнө кирип, ошолор айтып бергенде пайгамбарыбыз дагы айтып сажда кылып берер эле, ошолго дал келди деп түшүнсөк туура болот. Мына ушул сеждени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам.